Эфирде Жума Кайрык, студияда Улан Бакиров, саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү программада сөз болчу темалардын кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Энелер күнү. Урматтуу менин энекелерим, мен сиздерге каалаганым şu дайыма балдарыңар, небереңер, чөбөрөңөр сыйлап турсун. Президент Алмазбек Атамбаев энелерди орден, медалдар менен сыйлады. Борбордук Азия менен Түштүк Азияны бириктирген КАСА 1000 долбооруна расмий старт берилди. Бийликти басып алуу планы, элдик парламент деп аталган бирикменин мүчөлөрү кармалды. Экотехникалык инспекция Кумтор Operating Company'nin ишинде олуттуу мыйзам бузууларды аныктады. 20 жыл рул башкарган апа. Ой. Мына шундатып айтып атпаймын, көнөм. Бейиш энелердин таман алдында бул таамай айтылган сөз эне сүтүн актоо оңой эмес экенин көрсөтүп турат. 9 ай толгоо тартып, жарык дүйнөгө алып келген апалар баласы үчүн эмнени гана кылбайт. Тамтуң басып калганда наристеси жыгылып кетсе эненин жүрөгү солк этет. Алыска кетсе санаасы санга бөлүнүп, уул кызынын амандыгын тилеп кирпик какпай таң атырганда эне. Атүгүл үй жайлуу болгон маалда да балам келет деп сары май менен токочун камдап, аларды учурган уяда сагынып күткөн да эне. Бирок тилекке каршы капиталисттик доордун шараккан агымына илгертеден калыптанган эне баалуулуктары анчалык туруштук бербей, жээкке сүрүлүп калган агындыга окшоп калды. Бир кездерде ондон ашык баланы төрөгөндөр бир айылда бир нече болсо, азыр ал сейрек деп легендага айланып калды. Баласын багуу үчүн базарга чыккан энелер эмгек өргүүсүн алмак түгүл саламаттыгын тыңыраак текшертип алганга чолоосу жок. Дал ушул сыяктуу көйгөйлөрдү чечүүгө багытталган энелер күнү быйыл 4-жү жолу белгиленүүдө. Президент Алмазбек Атамбаевдин жарлыгы менен 7'den ашык баланы тарбиялаган апаларга баатыр эне, ал эми 6 балалуу болгондорго эне даңкы ордени тапшырылсын деп чечилди. Башкача айтканда демографиялык жагдайды жөнгө салуу багытында мамлекет дем берүү жолу менен болсо да аракеттерди көрүп жатат. Кечээ мамлекеттик резиденцияда президент Алмазбек Атамбаев баатыр энелерди жана чет өлкөдө Кыргызстандын атын таанытып, мекенине жагымдуу маанай жараткан инсандардын апаларын сыйлады. Арасында өлкө башчысы бир катар саясий билдирүүлөрдү дагы жасады. Энелер күнүнө арналган иш-чарага кесиптешим Самат Асипов дагы катышып келген. Энелер күнүнө арналган иш-чара Ал Арча мамлекеттик резиденциясында уюштурулду. Майрамдык салтанатка өлкөнүн ар кайсы дубандарынан 18 баатыр эне жана башка өлкөлөрдө Кыргызстандын атын тааныткан жарандарыбыздын апалары келишкен. Өлкө башчы өз сөзүн дароо баштаган жок. Энелердин жүзүнө карап өткөндү эсине салды. Апаларды көрүп өзүмдүн апам дестеп атам. Ачык айтайын, шөчүн карап калдым. Ушундай жол кийип отурчу эле мени күтүп. Быйыл президенттин жарлыгы менен 7 жана андан көп баланы багып тарбиялаган жалпы 1902 эне баатыр эне ордени, ал эми 6 баланы өстүрүп жаткан 437 эне эне даңкы медали менен сыйланды. Көп балалуу энелердин эң улуусу 97 жашта, ал эми кичүүсү 30 жаш курактан эми өткөндөр. Урматтуу энелер, апалар, сиздерди бүт Кыргызстандын элинин атынан ушу мамлекеттик сыйлыгыңыздар менен куттуктайм. Аман эсен болуңуздар. Эми ачык айтайын, менимче дүйнөдө энеден ыйык эч нерсе жок. Энени Алла Таала башка бир камырдан жараткандай көрүнөт да мага. Эненин жүрөгү да башкача. Эненин жүрөгү да башкача. Ошондуктан бекеринен эмес окшойт ушу. Адам төрөлгөндө, нариске төрөлгөндө апа деп төрөлөт. Тили да апа деп, эне деп ачылат. Эне деген бул ыйык нерсе болуш керек ар бир адам үчүн. Өлкө башчы балага туура таалим тарбия берип чоңойтуп, алардын чыныгы адамдык сапатты өздөштүрүүсүнө энелердин салымы чоң экенин баса белгиледи. Президент буга мисал кылып атактуу ойлоп чыгаруучулардын бири Томас Эдинсондун окуясын айтып берди. Дүйнөдө абдан бир окумуштуу, абдан ойчул, көп нерсе ойлоп тапкан адам болгондо инженер
Томас Эдисон деген. Ну, лампочканы дагы ошо Томас Эдисон ойлоп тапкан. Ошо убагында Эдисон мектепте окуп атканда мектептеги мугалимдерге мындай кем акылы бала көрүнүптүр да. Анан бир күнү мугалим кат жазып бериптир энесине, барып энеңе бер депчи. Катка минтип жазыптыр, бул балаң эми окуганга жарабайт, өзүңө рептеп окуткула деп. Анан тиги бала үйүнө барып энесине катты берет. Анан энеси окуп алып ичинен анан көз жаш чыгып кетиптир, бирок бала айтыптыр да, эне эмне деп жаздың мугалим, окуп бар десе, анда балага момунда окуп бериптир. Сиздин уулуңуз кийини абдан акылдуу, аны окута турган мектепте акылдуу мугалимибиз да жок. Ошондуктан өзүңүз окутуңуз деп жазыптыр мугалимиң балам деп башкача окуп бериптир да. Анан кийин ушу акылы жок деген Томас Эдисон мына азыркы чейин ойлоп тапкан лампочкасынан баштап электр энергия боюнча бир топ тапкандары бар, азыркы чейин колдонуп атабыз. Эң биринчи электр системаны, эң биринчи передающий станциялардын бардыгын ойлоп тапкан ошо кем акыл деген бала болчу. Ошо канчалык акылдуу энеси бирок бар болгон. Анан бир топ жыл өткөндөн кийин ошо Эдисон үйдөгү энесинин калган багаз-багаздарын карап атып ошо катты таап алыптыр да. Анан ошо мугалимдин жазган катын окуп алып ыйлаптыр. Буркурап 2-3 саат. Анан мына өзүнүн күндөлүгүнө жазып кетиптир. Күндөлүгүн эгерде окусаңар, ошол күндөлүгүнө минтип жазыптыр. Эдисондун жазган сөзү. Томас Алва Эдисон акылы кем бала болгон. Бирок баатыр энесинин күчү менен ал өз кылымынын улуу генийлеринин бири болуп калган деп Томас Эдисон өзү жазыптыр. Бул биздин баарыбызга сабак болуш керек. Эгерде ошондо энеси мына мугалимиң момундай жазыптыр, сен эчтекеге жарабайт экенсиң, тигиби десе баланын тагдыры кандай болмок? Кандай болмок? Ошондуктан мына урматтуу менин экендештерим, апалар, биз да бала өстүргөндө анагы өлүгүңдү көрөйүн, сенден эчтеке чыкпайт, келесоо деп өстүрбөй. Балам, сен эл багар, журт багар, иштерман, колуңан бардыгы кире турган жигит болосуң. Үй бүлөнү бизди багасың, мамлекетти керек болсо багасың деп өстүрүш керек. Жакшы сөз менен өстүрүш керек. Президент башка өлкөлөрдө Кыргызстандын атын таанытып, чыныгы элдик уул боло алган улан кыздарыбыз тууралуу да токтолду. Албетте бизде да ушундай балдар бар. Биздин элибиз, көп улуттуу кыргыз эли, биздин региондо менимче эң күчтүү, эң келечектүү эл. Мына арабызда деле ошондой атак даңкын чыгарган, керек болсо мамлекеттин атак даңкын чыгарган мына Атай Өмүрзаковтун, Айсулуу Тыныбекованын, Валентина жана Антонина Шевченконун, Бахадыр Качкаровтун, Марат Исаевтин, Элдияр Кенен Саровтун апалары отурат. Мындай апалар Кыргызстанда көп, Кудайга шүгүр. Кыргызстандын келечеги ошон үчүн кең. Нефттин да кереги жок, газдын да керек. Бизде ушундай апалар болсун, ушундай балдар болсун. Биз баарынан ашабыз. Ишенип койгула мага. Мен ушундай апаларга, бардык апаларга албетте дагы бир жолу кыргыз элинин атынан рахмат деп айтып таазим этем. Рахмат сиздерге апалар. Рахмат. Гүлдана болгону 32 жашта. Учурда анын 7 баласы бар. Улуусу 14-тө, кичүүсү 1,5 жаш. Бүгүн ал Баатыр эне орденин тагынды. Айтымында бала багуу түйшүгү, аларга туура таалим тарбия берүү кандай күч аракетти талап кыларын эми тен эле жакшы билет. Албетте баланын багыш түйшүгү оор. Бүт балдарым аралыгы 2 жаштан. Аларды өзүм карайм, жолдошум жардам берет. Шулар ыйласа ыйлап, күлсө күлүп балдарым багып келе жатам. Балдарым төртөө мектепке барат, экөө бала бакчага барат,
кичинекей азыр колум өзүмдө. Самара болсо 31 жашта Талас облусунан келди. Алдагы азыр 7 баланы тарбиялап өстүрүүдө. Президенттин колунан сыйлык алган эне толкунданганын жашыралган жок. Баатыр эне орден сыйлаганына кубанычтамын. Аябай толкундандым. Мынтип ойлогон эмесмин берет деп ушинтип чакырып. Аябай кубанычтамын. Ушу 7 баламды багуу аябай жакшы, баары эле жетиштүү. Кудайга шүгүр. Атасы иштеп ушу багып атабыз. Президенттин сыйлыгына биринчи жолу ээ болуп жаткан апалар да бар. Бүгүн алардын кубанычында чек жок. Телевизордон көрүп эле кубанып, тилекчилерим жакшы тилекти. Өлкө башчы энелерге өзү барып ордендерин тапшырды. Өз кезегинде апаларда алкышын айтышып, президент алардын ар бири менен эстеликке сүрөткө түштү. Албетте, сыйын мактанбайынан ушул балдарымдын аркасында. Ак ким Алмасбектин бетинен өйүп атам ушул балдардын аркасы менен. Телевизордон көрүп эле кубанып, алкыш айтып атар эле мага. Айланайын, бет маңдайына келип көрүп атам балдардын аркасы. Бала бакыр аман болсун. Баарыңар аман эсен болгула. Ден соолукта болгула. Ушундай эле Кыргызстан көп балалуу болгулачы айланайындар. Бир экөө дебей. Рахмат апа. Сүйдө апа болсо 97 жашта. Бул жердеги баатыр энелердин эң улуусу. Анын жаштыгы каардуу согуштун убагына туш келсе да, 8 баланы багып чоңойтуп татыктуу билим берди. Бүгүн ал өзүнүн кызы менен келген. Кызы Бурулуш Кадырбаева да өзү учурда неберелеринин чоң энеси. Ой, 8 баланын бар эле жогорку билимдүү, жакшы. Эмгекчил болсо Кудай берет. Ынтымак болсо Кудай берет. Баланы Кудай бергенден кийин рыскысын менен ошо берет. Аман эсен болгула, бар болгула, кыргыздарым көбөйө берсин. Өркүндөй берсин, өсө берсин. Бала бакыра тукуму өсө берсин. Жакшы акылдуу эстүү балдардан болсун. Ынтымактуу болсун. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Энемдин ушундай сыйлык алып атканда мен ушул мен өзүм баатыр болгондой болуп аябай сүйүнүп атам да. Кыргызга эмне кымбат? Кыргызга кыргыздын эли кымбат, жери кымбат, ар бир кыргыз кымбат, энелерибиз кымбат. Биз укмуштай керемет жерде жашайбыз. Ушул эл жерибизди Кудай кут кылсын. Мына президентибиз ак жолтой президент болду. Мына аман эсен келе атабыз баарыбыз тең. Туура жолго салды, туура нукка бурду. Эми ушул жолду бузбайлык, нукту бузбайлык жалпы эл биз президентибизге жардамчы бололук. Баатыр энелер менен бирге башка өлкөлөрдө Кыргызстандын атын тааныткан жарандарыбыздын апалары атайы сыйлыктарга ээ болушту. Президент аларга ардак грамота жана акчалай сыйлык тапшырды. Бул Элмира Кененсарова, белгилүү КВНчи Элдияр Кененсаровдун апасы. По отношению сыновей могу сказать, ну что, они с детства этим занимались. Балдарым тууралуу айтсам, алар бул нерсе менен жаш кездеринен эле алек болушту. Албетте ортодо көп кыйынчылыктар да болду. Ошонун бардыгынан өтүп, ушул ийгиликтерге жетти. Мен алардын жетишкендиктерин көрүп, абдан сыймыктанам. Эң башкысы элдин керегине жарап, элдин жүгүн көтөрүп жүрө беришсе эле болду. Өз кезинде мамлекеттеги таланттуу жаштарга кайдыгер карабай, бардык жагынан колдоо көрсөтүп жатат. Бул да болсо жаштарга дем берет. Мерзавец! Дуэль! Элдияр өзүнүн иниси менен Кыргызстандын КВН командасын түзүшкөн. Алар биринчи жолу КВН'дин жогорку лигасына өтүп, учурда кыргыз командасынын тамашалары бүткүл КМШ мамлекеттеринде популярдуу. Бул болсо Дамиракан Үмөткулова, Орусияда метрого түшүп кеткен аялды куткарган Марат Исаевдин апасы. Чыныгы адамдык сапатка ээ болгон баласы менен ал азыр сыймыктанып турат. Марат Исаев Москвадагы метролордун биринде темир жолго кулап кеткен аялды куткарып, бүтүндөй Россияга белгилүү болгон. Аны жогорку мамлекеттик сыйлык менен президент Алмазбек Атамбаев өз атынан кол саат менен сыйлап, акчалай сыйлык дагы ыйгарган. Ошондой эле Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин дагы сыйлаган. Исаев Марат Уразматович, курьер компании Дизайн Депо, гражданин Кыргызской Республики. Бүгүн
күн болса анын апасы өлкө башчы Алмазбек Атамбаевдин колунан сыйлык алып отурат. Эң жөнөкү нерсени айтат элем мен. Адам боюнча калып алам. Ким болбогун адам боюнча калгын. Адам деген бул төрт тамгага татыктуу болуш өтө кыйын. Бирок ошого жеткениңден кийин ошол нерсени дагы өмүр бою алып жүрөтүп кетишиң керек деген нерсени дайым айтат элем. Балким ошондондур. Жакшы. Албетте сыймыктанам. Баланын жакшы жагын угуш эне үчүн, ата үчүн эте чоң сыймык экен. Мен ушунчалык толкунданып, аябай сүйүнүп атабыз. Ардак грамота менен президент чыгыш күрөшү боюнча дүйнө чемпиондору Валентина жана Антонина Шевченколардын апасы Елена Шевченкону сыйлады. Body shot from Valentina Shevchenko. Spinning back kick floors Lindsay Haycraft. Шевченколардын катышуусунда өткөн мелдештер ар бир кыргызстандыктын эсинде болсо керек. Кыздардын апасы алар рингке чыкканда дайым жүрөгү зырылдап турарын айтат. Мне безумно приятно, это другое немножко чувство, не гордость. Мен албетте балдарым менен сыймыктанам жана ошолордун акыбети бүгүн кайтып турганына абдан кубанып турам. Балдарыбыз бул ийгиликтерге оңой эле жете койгон жок. Көп кыйынчылыктардан өтүштү. Бүгүн мага окшогон энелердин 5-6 келип отурат. Эне үчүн мындай мамиле абдан маанилүү жана сыймыктуу. Бизге ушунчалык көңүл бурулуп жатканына абдан разымын. Өлкө башчы биздин ар бирибизге кайрылып, эне сүтүн актоого аракет кылып, апаларыбызды ар күн сайын ардактайлы. Көңүлүн көтөрөлү дедим. Алардын түйшүгү түмөн, мамлекетке кошкон салымы баа жеткис деп белгиледи. Урматтуу менин энекелерим, мен сиздерге каалаганым ушу дайыма балдарыңар, небереңер, чөбөрөңөр сыйлап турсун. Эч качан балдарыңардын жамандыгын көрбөгүлө. Балдарыңар бактылуу болсун. Анткени балдар бактылуу болсо, мына биз деле эне ата бактылуу болобуз. Энелер күнүнүн алдында өлкө башчы жагымсыз темалар тууралуу сүйлөгөнгө да мажбур болду. Маселе өлкөдө башаламандык уюштуруп, элдин тынчтыгын бузууну каалап жаткандарда. Алмазбек Атамбаев биздин өлкө тандап алган жолду жээрип жаткандар дагы деле көп экенин айтты. Почему я именно сегодня в этот день говорю об этом? Потому что, к сожалению, в стране у нас до сих пор много тех, кому не нравится та дорога, которую выбрал народ. Много тех, которые понимают, что честным путем он никогда не придет к власти, не выиграет выборы в парламент, даже в своей деревне проиграет. И поэтому они хотят под любым предлогом дестабилизировать ситуацию в стране и прорваться к власти. Любой ценой. Пролить кровь, убить людей, но добраться к власти. Потому что это достойные ученики Акаева и Бакиева. Все уже, вы, наверное, слышали записи разговоров лидеров так называемого народного парламента. Слышали, как они хвалятся в разговорах между собой, что уже 17 мая власть поменяется, что уже для этого прибыли сотни бойцов, что есть оружие, что они будут убивать неугодных вам людей, в крайнем случае стрелять по коленкам. И они открыто хвастаются, что за ними генералы-полковники зарубежных спецслужб. И радуются, что поступили очередные деньги из-за рубежа от их зарубежных покровителей. Булардын максаты бирөө гана. Мамлекетти бөлүп жарып болсо да эптеп бийликке келүү. Өлкөнүн андан аркы тагдыры аларды кызыктырбайт, деди президент. А с какой помпой вот этот так называемый народный парламент провел свой форум 12 мая? Кого здесь только не было. Здесь были и верные акаевцы во главе с Алгарбековым, и верные бакиевцы во главе с Тойбосом Калматовым, и верный сторонник ИГИЛ Нурлан Матуев, и, конечно же, верно отрабатывающие свои гранты Толёкан Исмаилова и Азиза Абдрасулова, и другие НПОшники. Как Холубаев говорит в разговоре, мы, говорит, вызовем НПОшников. Слушайте, какая все-таки разношерстная публика. Вот мне сразу вспомнилась басня Крылова «Квартет». Помните? Проказница, мартышка, осел, козел и козолапый мишка затеяли сыграть квартет. Конечно, эти музыканты, в отличие от крыловских, исполняют свою музыку совсем не бескорыстно, не бесплатно. И заказчики, грантодатели, у них тоже разные, из совсем разных стран. Но цель-то одна.
одна цель – это дестабилизация нашей страны. Любой ценой, любой ценой, даже ценой разрушения нашей страны, разрушения, развала Кыргызстана. Потому что им есть куда убежать в случае чего. У них там есть и жилье, и средства на счетах, и у них там есть богатые покровители. Им абсолютно наплевать на нашу страну, на наш народ. Абсолютно наплевать. Почему я говорю об этом сегодня, накануне Дня Матери? Потому что матери Кыргызстана достаточно пролили слез. Я специально открывал памятник слезы матерей. Достаточно наши матери пролили слез. Алмазбек Атамбаев бийликти сындагандар референдум өткөрүү сунушун берип, анда эл кандай чечим кабыл алса, ага баш ийүүгө даяр экендигин билдирди. Я хочу еще раз всем напомнить, что демократия – это диктатура закона. И если демократам из народного парламента кажется, что слишком долго еще работать Атамбаеву, целых полтора года, но ведь и для этого есть законный путь у вас. Пожалуйста, слушайте, вы же можете инициировать референдум о доверии Атамбаеву. Инициируйте референдум, поставьте вопросы. Должен Атамбаев уйти досрочно или должен Атамбаев отработать свой срок, как положено по Конституции. А может, люди предложат и третий вариант. И решение референдума, вы знаете, это решение будет обязательное. Если люди проголосуют, что Атамбаев пусть уйдет, то я сразу же уйду. На другой день после референдума. Но пока я глава государства, я хочу предупредить, что больше цацкаться не буду. Если кто-то хочет раскачать страну, хочет опять у нас смуту и беспорядки, ну уже хватит. Хватит. Уже никому поблажек не будет. Что же касается поддержки оппозиции генералами из зарубежных спецслужб, то могу лишь одно сказать. Наши отцы, наши деды это называли намного проще. Это не поддержка, это измена Родине. Это измена Родине. Если тебя кормят, поддерживают генералы зарубежных спецслужб, то ты изменник Родины. В любой нормальной стране так это люди понимают. И пора и нашим гражданам это понимать. Хватит играть в политику. И иностранные генералы нашему народу никогда и ничего хорошего не приносили. Это мы знаем и по делам царских генералов 100 лет назад, в 1916 году, когда было убито, вырезано почти половина населения Северного Кыргызстана. Женщин, детей, беременных, стариков. И мы знаем работу генералов спецслужб в июне 2010 года, когда погибли у нас в Ашхабаде больше 400 человек. И мы хорошо помним коррупцию и безнаказанность вокруг авиабазы Ганси, нашему аэропорту Манас. Помним и убийство гражданина Кыргызстана Иванова, и ту коррупцию, которая царила вокруг этой авиабазы, вокруг поставок керосина и так далее. Бул тууралуу айтпаса болбойт эле. Президент эми мамлекетти бөлүп жарууга аракет кылгандарга катуу чара көрүлөрүн эскертти. Нашей стране, нашим матерям нужны мир и спокойствие. Поэтому, как всенародно избранный глава государства, как президент Кыргызстана, я хочу прямо сказать, вот это мне все уже надоело. Я хочу сказать, хватит. Отныне все попытки раскачать ситуацию в стране будут пресекаться самым жестким образом. Самым жестким образом. Хватит уговоров, хватит цацкаться. Мы уговариваем одного не лезть на забор, за ним уже очередь стоит, таких же уродов. И тот же великий Крылов давал нам совет в своей басне «Кот и повар», как надо поступать в таких случаях. Речей не нужно тратить по-пустому, где нужно власть употребить. И этот совет Крылова надо уже силовикам, прокуратуре принимать как указание к действию. Урматты менен апаларым, таарым багала кичине четке кетсем, анткени бизге тынчтык керек. Мен айтпасам ким айтат? Ар кайсы ахмактар чет элдин мамлекеттен
акча алып Кыргызстанды жайлайбыз деп атса, мен кантип аны бүгүн айтпайм. Кайрадан өрттөгөбүз деп атса, бизге жетишет. Канчага чейин тынчтыкты бузгандар, эл бузарлар момтуп бакылдап жүрө берет. Тияктан акча алдык, бияктан акча алдык. Эй, макул, аркаңарда генералдар бар экен, маршалдар болсун керек болсо аркаңарда. Менин аркамда кыргыз элим бар, мен ишалагам. Аркамда менин кыргыз элим бар, мен ишалагам. Кыргыз элим кет десе эртең кетем. Бирок президент болуп иштеп турганда мен мындайды мындандар ачык айтайын. Токтотом. Токтотом. Жакшылыкты түшүнбөйт экен. Муну аяган сайын көрүп атасыңар. Такыр эле эсирип атат. Өстөрү болсо ошол эле баатыр энелердин аркасында жашынып мындайды мындайлары токтотуш керек. Мен ачык айтайын. Мен муну мындан ары токтотом. Президент эми мамлекетти бөлүп жарууга аракет кылгандарга катуу чара көрүлөрүн эскертти. Жашыруун план түзүп, бийликти күч менен басып алабыз дегендердин алды коопсуздук кызматы тарабынан кармалып, түшүнүк бере баштады. Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал, Жума Кайрык. 12 майда элдик парламент деп аталган уюмдун ана башчыларына өлкөнүн улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кылмыш ишин козгоду. Жиналган материалдарга ылайык, өлкөдө тымызын тополоң салуу аракеттерин уюштуруп жана бийликти басып алууга аракеттенип жатканы үчүн биримдиктин жетекчилери Талгарбеков, Колубаев, Султанов камакка алынып, тергөө башталды. Бул окуяларга байланыштуу биздин редакция иликтөө жүргүзүп, элдик парламенттин ана башчыларынын бири Бекболот Талгарбековдун иш жүзүндө ким экенин айтып берүүнү чечти. Быйыл апрелде өлкөбүздө элдик парламент деп аталган кезектеги бирикме жаралды. Бир караганда бул уюшма деле бирде пайда болуп, кайра жок болуп кетип жаткан көп сандаган уюмдардан айырмаланбайт. Бирок элдик парламентчилер кулак жарган билдирүүлөрү жана радикалчыл ураандары менен көпчүлүктүн көңүлүн өзүнө бурду. Ар бир билдирүүсү сайын алар чет жерде бийлик сересинде досторубуз бар деп тотугуштай кайталап жатышты. Дело в том, что у нас есть друзья, единомышленники в высоких структурах Российской Федерации. Биздин досторубуз, пикирлештерибиз Россия Федерациясынын күч структурасында чоң кызматта иштешет. Алар мурда Кыргызстандын жараны болчу, азыр болсо Россиянын жараны. Дагы бир жолу айтайын, алар чоң кызматтарда иштешет. Ал жерде эки генерал-полковник бар. Алар бизге колдоо көрсөтүп турушат. Биринчиден алар моралдык жактан, экинчиден кеп кеңеш берип турушат. Два генерала-полковника, они оказывают нам поддержку. Поддержку, первое, это моральная поддержка, второе, дают консультацию. Өз элине таянбай, бөтөн элдин генералдарына таянган кыргыз саясатчысы, элин жарытабы деген суроо жаралат. Талгарбеков менен анын шериктери узак уйкудан эми ойгондубу? Кыргызстандын тагдырын өз эли чечип калганын көрбөй калышканбы же элин элдешпейби? Өз элин агалай албаган бөтөн элдин эшигин сагалайт деген ушулда. Өздөрүн элдик парламентчилер деп атап алышкандардын катарын карап чыксаң, арасында өткөн кеткени шек туудурган адамдар жүрөт. Элдик парламент бирикмесинин жарчысы Бекболот Талгарбеков 90-жылдары чоң кызматтарды ээлеп турган. Аскар Акаев Кыргызстандын президенти болуп шайлангандан кийин анын аппаратында эксперт болгон. 1993 жылы айыл чарба министри, ал эми 1996 жылы вице-премьер-министр болгон. 1997-1998 жылдары Жалал-Абад областынын губернатору. Саясий жана кызматтык зереден 2005 жылы 24 мартта ошол кездеги премьер-министр Танаевдин аппарат башчысы болуп турганда түшкөн. Бекболот Талгарбеков Акаевдик үй-бүлөлүк башкаруунун көрүнүктүү өкүлү. Аны көргөн сайын Кыргызстанда бүлүнүү, караңгылык жана үй-бүлөлүк коррупциянын гүлдөш доору эске келет. Акаев Талгарбековго экономиканын эң олуттуу тармактарынын бири, айыл чарбасын ишенип карматкан. Улуумун анын ишинин натыйжасын эмгиче унута элек. Элеттерин да улпак жеп, чала тоюп болуп калган кезди ичиркөнү менен эстешет. Айылдык айрым үй-бүлөлөр керек болсо балдарын мектепке жибере албай калышкан. Анткени кийим сатып алганга акчасы жок калган кез эле. Талгарбековдун ойрону чыккан реформасына чейинки совет доорунда Кыргызстанда колхоздук, совхоздук система үзүрлүү иштеп жаткан. Кыргыз айыл чарба азык-түлүктөрү дүйнөнүн
30'dan aşuğun ülkesine экспортолчу. Айыл чарбасында миллиондогон адамдар иштечү. Ал эми министр Талгарбековдун тушунда колхоздорду таратуу, анын эбегейсиз мал мүлкүн уурдап тазалоо мезгили өкүм сүргөн. Бир заматта миллиондогон адамдар жумушсуз калып, бейбачара кейпин кийген. Эбегейсиз жер үлүштөрү өмүр бою жерде иштегендерге берилбей, анын ордунда чиновниктер, алардын туугандары жана акчалуулар бөлүп алышкан. Ал эми карапайым жарандарга 5-6 соткадан гана үлүш тийип, үйбүлөсүн эптеп багууга аргасыз болушкан. Жаңы пайда болгон фермерлер мамлекеттин колдоосуз калышты. Рынок экономикасы деген уранга жамынуу менен Кыргызстандын агрардык тармагын бүлүндүрүү иштери жүрдү. Натыйжада 90-жы жылдар башындагы айыл чарба өндүрүшүнүн деңгээлине эмгиче жете албай келатабыз. А бирок элдик парламенттин координатору Бекболот Талгарбеков абдан сонун адал иш жасагам деп айтып келет. Как вы оцениваете реформу сельского хозяйства, которые были проведены при президенте Акаева? Я считаю, что в Кыргызстане земельная реформа проведена блестяще. Агрардык сектордагы башаламандыкты пайдаланып, Акаевтин колдоосу астында Бекболот Талгарбеков коррупциялык схема түзгөн. Жакында интернетте Кыргызстандын агрардык секторуна ар кандай эл аралык уюмдар бөлгөн гранттык жана кредиттик каражаттардын талаптанылгондугу тууралуу маалымат жарыяланды. 1992-1996 жылдары фермерлер жана дыйкандар үчүн бөлүнгөн кредиттер боюнча берилген кредиттин 90% мамлекетке кайтпай, ишсиз жоголду. Кыргыз Республикасынын айыл чарба министрлиги билип туруп, кымбат минералдык жер серметкичтер менен айыл чарба техникасын, австралиялык кочкорлор менен тубар койлорду сатып алган. Мамлекетке келтирилген зыян 180 миллион АКШ доллары. Жыл сайын берилген Жапон гранты боюнча 15 миллион АКШ доллары. 1992-1997 жылдары Жапон өкмөтү Кыргызстан айыл чарбасы үчүн жыл сайын грант түрүндө 15 миллион АКШ долларын бөлүп турган. Зыян 30 миллион АКШ долларынан ашык. Кыргызстан айыл чарбасы үчүн АКШ жыл сайын берип турган грант боюнча Тынчтыктын урматына өнөктөштүк программасы. 1992-1997 жылдардагы зыян 20 миллион чамалуу АКШ долларын түзөт. Дүйнөлүк банктын Кыргызстанда кой чарбасын өнүктүрүү долбоору боюнча. Кыргызстанда кой чарбасын өнүктүрүү долбоору боюнча дүйнөлүк банктан 28 миллион АКШ доллары алынган. Урдоолордон зыян 10 миллион АКШ долларынан ашкан. Австралиядан рынактык баасы 400 доллар болгон кочкорлор 8000 долларын сатылып алынган. Чет жердик окумуштууларга гонорарлар төлөнгөн. Тендерлерди өткөрүүдө проценттик үлүштөрү алынып турган. Өзүн акактай таза, адал саясатчымын деп жаткан Бекболот Талгарбековдун азыр эмне байлыгы бар болду экен? Ар кандай маалыматтар боюнча Бекболот Талгарбеков Бишкекте мүлктөр түйүндөрүнө ээ. Токтогул көчөсү 57, 37, 38 квартиралар. Чыгыш 5 кичи району 32, 25 квартира. 8-чи кичи район 46 экинчи үй 33 34-чү квартиралар. Ысык Көлдө Royal Beach пансионатынын аймагында баасы 10 миллион сомго барабар коттедж шаарчасы бар. Бишкектин кымбат райондорунда жана чеке белинде 10 гектар жерлерге ээ. Аталган квартиралар Талгарбеков менен анын үй бүлө мүчөлөрүнө катталгандарынын бир гана бөлүгү, башкаларга жазылган толгон токой мүлк азыр иликтенип жатат. Элдик парламенттин кыбыр эткен кыймылын алар мактанып жаткан чет жердик спонсорлору менен акыл кошчулары башкарып турганы талашсыз факт. Элдик парламентчилер өздөрүнүн саясий максаттары тууралуу жар салып жатышканы менен, бирок алар чыныгы пландарын жашырып турушкан. Аталган бирикменин мүчөлөрү деп болжолдонуп жаткан адамдардын жакында интернетке чыккан өз ара сүйлөшүүлөрүнө орун берели. Казахи, что этот, не вышли, сейчас встретился, жестко переговорил, там крызы, в общем, подтвердили все. Я говорю, давайте, ребята, у вас время всего 3-4 дня, а потом, уже будет по-другому. Я говорю, тем более Кыргызстанлар, говорю, смотрите, говорю, в скандал попадете, потом отсюда вылезете. Попасть легко, вылезти трудно, правильно, да? Представляете, такая фигня идет, там за ним Алиев стоит. Я говорю, пацаны, вы говорю, это самое, Майдан был отъехал, да? Это то же самое, что в 2005 году было, в 2010 году. То-то, уже проплатили, да. Все нормально.
Потом 12-му МПОшника вызываем, а 17-го решили вот день митинга. Будем работать над этим. Да, понял. Я сейчас делаю это просто. Как да, люди приехали, просто аккуратно сказали да. Мне, говорят, пойти, говорят, вы здесь свое делаете, да. А мы там, говорят, вот этим мочить будем. Это они тоже, как Акаевские кабаки все время. Вот 450 бойцов здесь уже, большинство здесь, да. Здесь команда у нас нормальная здесь. Экинчи видеодогу Колубаев деп аталган адам өз өнөктөшүнө алдыдагы пландарын кызуу кандуулук менен, жумшак айтканда, одоно сөздөр менен айтып берип жатат. Улуу сөздө уят жок. Эми ушул богоз кишинин бийликке келгенин элестеткилечи. 12 эле матч этем уже, мен буларды мында коюп бербем уже. Машинасын өрттөп салам, өздөрүн билет матч этем билет. Бүттөрүн төрөм мен буларчы азыр. Бутка тизе, чашкаларга атып аттырып эле салам болду, башка вариант жок. Жалобат этип көрсүн. 12-сине чечишем. 12-сине форумду өткөзө алган, анан 12-синен уже нар жака 5 күн калат. 5 күн ичинде я буду мочить. Көрсөтөм, кто есть, кто нас. Азыр, блядь, бул долбоеб өлөт так 17-сине. Эки көзүн чукуп туруп, блядь, эки бутун сындырып, колдорун сындырып салам. Пиздер атсын деп. Алла, 8-байып. 2013 жыл жакшы эле оружиялар калтырды, Кудайга шүгүр. Бишкекте. Вот. 17-сине түшүрө тигишөз буларчы. Кийинки видеодо болсо, болжол менен Талгарбеков чакан топто өз жамааташтары алдында сүйлөп жатат. В Кыргызстане сейчас серьезные изменения были. Я начал собрание Джиман, а любит чай только Джиман Шапшан год. Какой 20-350 тысяч лет будет. Ага, я Кийинки видеодогу адам кезинде шаардык соттун башчысы болгон Марат Султанов. Ал болсо элдик парламенттин дагы бир мүчөсү менен сырткы булактардан уюмдун иши каржыланып жатканы тууралуу кеп салууда. Салам баке. Баке, салам алейким. Алейкум салам. С наступающими прошедшими баке. Рахмат, брат, придёт. Да, кандайсыңар? А, сондой эле. Тиги келе турган кишилер келип, всё нормально деп, поступление 11-го, выдача 12-го девочек. С России приехали, ну, гордым, чтобы все нормально, на Исыкуль уехали. Гели Тургандары. Вот две даты, 11-е, 12-е. МБЗ Мегул, брат, а то джеб кое-то там был. Говорите, гордым Атайн, гелишты, тосушук, вроде бы, да, нормально, такие упакованные, гольгу гетишты, и вот поступление 11-го, 12-го, да, нет вообще в баке. Все, договорились, Байке. Я ну, вас 12-го наберу, Байке. Бул көчө оппозициясынын өздөрүнүн жарнамалоо тактикасы да жөп-жөнөкөй. Кара күч менен айгай салган билдирүүлөр аркылуу көпчүлүк ичинде ишеним жаратуу аракети көрүнүп эле турбайбы. Театрдын актерлорундай болуп, мына ушинтип өз ара сүйлөшүүлөрүнөн спонсорлору таңуулаган күмөндүү максаттарын байкоо кыйын эмес. Эми элдик парламенттин артында ким турат дегенге жооп издейли. Көптөгөн кыргызстандыктар бул уюмдун артында Аскар Акаев турат деп ишенишет. Анткени Талгарбеков жана бул уюмдун бир катар мүчөлөрү мурда да, азыр да Акаевдин кишилери болгон. Анысын өздөрү да жашырбайт. Я поддерживаю с первым президентом отношения. Элдик парламенттин мынчалык атырылып чыгышынын себебин көптөгөн эксперттер бул уюмдун ишине Аскар Акаевдин жана анын жакындарынын катышуусунан деп билет. Элдик парламенттин ишин каржылоого Аскар Акаевдин уулу Айдар Акаевдин да тиешеси бар экени айтылууда. Кыргызстанда тополоң салуу боюнча Акаевдин тилеги Курманбек Бакиевдин пландарына үндөшүп жатканын элдик парламенттин айрым мүчөлөрү өздөрү да жашырышпайт. Ал качкын президенттер үй бүлөлөрү менен Кыргызстанга кайтып келүү үмүтүнөн али ажырай элек. Буга Талгарбеков менен мүмкүн анын буйрутмачысынын ортосундагы сүйлөшүү далил боло алат.
Анда Талгарбеков качкын президенттер Акаев менен Бакиевдин жолугушуусу тууралуу маалымдап жатат. Биз бүгүн пресс-конференция өткөзүп алдык. Азамат, ошол 17-сүндө Атамбаев жоголду деген бир жакшы сунуш жасайлы деп. Жакшы келип, анан кийин бүт Европага чейин, сайтта Европага чейин, чыгасы Европага чейин кетип. Азамат. Ну так смелый, такое смелое выступление он вот этот. Президент 17-сүнө чейин Аспасага кетет. Кетер менен считанные минуты өкмөт Аспасага кетет. Мы выступаем в переговоры с Европейским Союзом. И наш человек, этот премьер-министром, и сразу исполняющим обязанности президента. Он их всегда в форме привели от Аза. Молодцы. Всем пожалуйста, скрыт. Sen başta koyduğumuz yerine sosyal kalmak gerek. İki burada prezident yolu oluşturdu. Az öyleydi. Yakşı. Zaman. Akayev menen Bakiyev'tin eldik parlamentin işine katışıp jatkanın, Talgarbekov'tun jakındagı çet jaktarga saparı tastıktap turat. Маалымат булактарынын кабарына караганда, Талгарбеков жакында Москвада болуп, Акаевтердин үй-бүлөсү менен жолуккан. Андан тышкары Кыргызстандын Москвадагы мурдагы элчиси Райымкулов Аттокурдун жакын адамы Кубанычбек Кожоев менен сүйлөшкөн. Аттокуров болсо, Жаныш Бакиевдин жакын шакирттеринен болуп саналат. Жаныш Бакиевдин көпкө чейин унчукпай жатып, жакында кыргызстандык гезиттердин бирине берген интервьюсунда күтүп тургула, биз жакында кайтып келебиз деп айтканы бекеринен болбосо керек. Карапайым кыргызстандыктар Акаевтер менен Бакиевтерди, алардын үй-бүлө мүчөлөрү өлкөгө кылган кыянатчылыктар үчүн эл жана сот алдында жоопко тартканга, укук коргоо органдары качан Кыргызстанга алып келет деп күтүп жатышат. Адамдарды өлтүрүп майып кылгандарды, өлкөнү уурдап тоноп саткандарды кыргызстандыктар эч качан кечирбейт. Кыргызстан суу ресурстарына бай мамлекет. Аны менен өлкөнүн гидроэнергетикалык потенциалы жогору. Адистер бизде 142 миллиард киловатт-саат электр энергиясын өндүрө турган кубаттуулук бар экенин айтышат. Мына ушундай потенциал менен Кыргызстан экспортко ээн эркин чыга алары талашсыз. Электр энергиясын экспорттоодо ГЭС-тердин курулушу өзүнчө кеп, бирок өндүргөн электр энергияны сата турган базардын карааны көрүнүп калды. Кеп каса миң деп аталган долбоор туурасында болууда. Өткөн жумада дал ушул маанилүү долбоорго Тажикстандын Турсунзаде шаарында расмий старт берилди. Салтанаттуу иш-чарага Кыргызстандын өкмөт башчысы Сооронбай Жээнбеков катышты. Өз сөзүндө премьер-министр бул долбоор Азия мамлекеттериндеги алаканы күчөтүп, социалдык өйгөлөрдү чечүүгө көмөктөшөт деди. Каса 1000 долбоорунун расмий ачылышына биздин кабарчыбыз да катышып келген. Кыргызстан, Тажикстан, Ооганстан жана Пакистан. Мына ушул мамлекеттердин өкмөт башчылары дүйшөмбү шаарына чогулду. Кыргыз премьер-министри дагы азыр эле учуп келди. Бул жолку тараптардын жолугушуусу 2 күнгө уланмакчы. Тажикстандын дүйшөмбү шаарындагы эл аралык аэропортто Кыргызстандын премьер-министри Сооронбай Жээнбековду Тажикстандын премьер-министри Кохир Расулзада тосуп алды. Өкмөт башчы Жээнбеков жетектеп барган кыргыз өкүлчүлүгүнүн бул жолку сапары Каса 1000 долбоорун ишке киргизүүнүн ачылыш аземине катышуу. Андан соң Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон Кыргызстандын премьер-министри Сооронбай Жээнбековду Улуттар сарайында кабыл алды. Өкмөт башчы Эмомали Рахмонго жылуу кабыл алуусу үчүн ыраазычылык билдирип, президент Алмазбек Атамбаевдин саламын жеткирди. Жолугушууда эки өлкө ортосундагы бир катар кызматташуу маселелери талкууланды. Тажикстандын премьер-министри Кохир Расулзода Сооронбай Жээнбеков менен жолуккан учурда Кыргызстан менен тыгыз мамиле түзүү Тажикстандын тышкы саясаты үчүн келечектүү багыт деди. Кыргыз өкмөт башчысы Кыргызстандагы Тажикстан менен кызматташууну өнүктүрүүгө кызыктар экенин билдирди. Искренне приветствую вас на тажикской земле. Тажик жергесине кош келиңиздер. Алгач сиздин өкмөт башчылыкка дайындалышыңыз менен куттуктайм. Эми мындан ары ишиңизге ийгиликтерди каалайм. Бизде бүгүн актуалдуу маселелерди талкуулаганга мүмкүнчүлүк түзүлүп турат. Ал үчүн алгач сизге сөз бергим келет. Наши братские страны регулярно проводят политический диалог на высшем уровне
Биздин саясий диалогубуз жогорку деңгээлде десем болот. Кыргызстан келечекте Тажикстан менен өз ара пайдалуу кызматташууну ырааттуу кеңейтүүгө жана тереңдетүүгө кызыктар. Бүгүн биздин жолугушуубуз өз ара мамилелердин чыңдалышына түрткү берип, пландарыбыздын ишке ашуусун ыкчамдатат. Жолугушуулар түн бир окумда да уланып жатты. Премьер-министр Сооронбай Жээнбеков ал жерде Ооганстандын өкмөт жетекчиси Абдулла Абдулла менен да жолугуп, Кыргыз-Ооган кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин талкуулады. Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан эки тараптуу соода-экономикалык кызматташууну өнүктүрүүгө кызыктар экенин айтып, ошондой эле аймактагы тынчтыкты жана коопсуздукту сактоодо Ооганстандын ролу маанилүү экендигин баса белгиледи. Afganistan менен келечекте иштегенге пайдалуу кызматташуу өнүктүрүүгө биздин тышкы саясатта эң негизги партнёрлордун бири болуп эсептелет. The relations between both countries has always been friendly. Кыргызстан менен Ооганстандын ортосунда жылуу достук мамилебиз бар. Бүгүнкү жолугушууда кызматташууну дагы жаңы деңгээлге чыгарууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Келечекке койгон көп пландар бар. Аларды терең талдап ишке ашыргыбыз келет. Касаминг долбоору мына ушул Турсунзаде шаарында башталды. Кыргызстан, Тажикстан, Ооганстан жана Пакистан мамлекеттери биргелешип ишке ашыра турган бул долбоор Азиядагы эң эле дымактуу долбоорлордун бири. Долбоордун ачылышына келген коноктор тажиктердин мейман күтүү салты менен тосулуп жатты. Мындай тарыхый окуянын ачылышын чагылдыруу үчүн миңдеген маалымат каражаттарынын өкүлдөрү да чакырылган. Касаминг долбоорунун ачылышына барган премьер-министр Сооронбай Жээнбековду тажик тарап өзгөчө кабыл алды. Урматтуу Кыргыз Республикасынын өкмөт башчысы, сиздин Тажикстан Республикасына келгениңизге терең кубанычтабыз. Андан кийин эл аралык долбоорду ишке киргизүүгө келген 3 мамлекеттин өкмөт башчыларын Тажикстан президенти Эмомали Рахмон кабыл алды. Касаминг долбоорунун курулушун колдоруна шайман алып, өкмөт башчылар өздөрү баштап берди. Жогорку чыңалуудагы электр чубалгыларынын түркүгүн алгачкылардан болуп Сооронбай Жээнбеков бурады. Андан соң Тажикстан президенти жана Казакстан, Ооганстан, Пакистан премьерлери курулуш ишин расмий жүргүзүү үчүн атайын кызыл белгини басты. Ошентип 10 жыл мурда көтөрүлгөн демилге кыялдан реалдуулукка өттү. Төрт мамлекетти бириктире турган мына мындай жогорку чыңалуудагы электр зымдары тартылат. Биринчи этапта Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда жүрөт. Тагыраагы Датка жана Худжанд подстанцияларынын аралыгына тартыла турган электр зымдарынын узундугу 477 чакырым. Андан ары Ооганстан жана Пакистанга кетет. Анын узундугу 750 чакырымды түзөт. Электр чубалгыларын тартуу иши кандай жүргүзүлөрү алгач конокторго тааныштырылды. Андан соң долбоор башында турган мамлекеттердин өкмөт башчыларына сөз берилди. Мы уделяем большое внимание участию Кыргызстана в проекте КАСА-1000. Который имеет приоритетное значение для нашей страны. Биз Кыргызстандын Касаминг долбооруна катышуусуна чоң маани беребиз. Ал биздин өлкө үчүн келечектүү мааниге ээ жана аймактын гидроэнергетикалык мүмкүнчүлүгүн өнүктүрүүгө багытталган. Электр энергиясын ташуу боюнча өз милдеттенмелерибизди аткаруу максатында биз Датка подстанциясын ишке киргиздик. Учурда Кыргызстанда Токтогул жана Атбашы ГЭС-тердин реконструкциялоо, ошондой эле Бишкек шаарынын ЖЭБ-ин модернизациялоо боюнча долбоорлор ишке ашырылууда. Биздин өлкөнүн энергетикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү боюнча башка пландар да бар. Пакистан премьери Наваз Шариф энергетикалык каатчылыктан Кыргызстан куткарып каларына ишеним артарын билдирди. Учурда Пакистанда электр энергиясы такыр эле жетишсиз деди ал. Пакистандын шаарларында үнөмдөө максатында 12 саат бою жарык берилбейт. Айыл жеринде болгону 4 саат гана жарык күйүп турат. I wish to express our profound appreciation. Ачыгын эле айтуу керек, Пакистанда электр энергиясы тартыш. Бизге батыраак эле энергия келип баштаса экен деп жатабыз. Энергетикалык жактан гана эмес, саясий тараптан дагы бул долбоордун мааниси чоң. Ал эми Ооганстанда колдонулган электр энергиясынын 80% сырттан келет. Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан жана Ирандан электр энергияны импорттогон Ооган бийлиги эми Кыргызстандан алганды көздөп турат. Колдонуучулардын саны жылдан жылга жогорулап жатат. Өзүбүз болсо электр энергиясын өндүрбөйбүз. Ошондуктан суусу мол мамлекеттерге көз карандыбыз. Биз башка мамлекеттерден 1 киловатт саат энергия үчүн америкалык акча менен алганда 10 центтен төлөп алып жатабыз.
Каса миң долбоорунун наркы 1 миллиард доллардан ашат деп айтылды. Анын 526 миллион долларын бүткүл дүйнөлүк банк каржылайт. Total project cost is 1.1 billion US dollars. Бул сумманын 45 миллион доллары Тажикстанга бөлүнүп берилди. Ооганстан 316 миллион доллар, Пакистан 120 миллион доллар, ал эми Кыргызстанга 45 миллион доллар эми берилет. Арбын каражат сарптала турган бул долбоор өлкөнүн бюджетине олуттуу таасир тийгизбейт деп экономика министрлиги билдирүүдө. Кыргызстан 233 миллион доллар сарпташы керек болсо, бул үчүн каржы булактары табылган экен. Акчаларды биз 3 булактан алып атабыз. Эл аралык мындай ишкер советтен акча алып атабыз. Экинчи исламдын өнүгү банктын акчасын, үчүнчү Европанын өнүгү банктын акчасынан кредит болуп атат. Кредиттер бизге 30 жылдан ашык мезгилге берилип атат. Каса миң долбоорунан тапчуу пайдабыз эмне дегенде суроо жаралат. Адистердин белгилөөсүндө каса миң долбоорунун башталганы Кыргызстан үчүн ириде инвестор тартуу мүмкүнчүлүгүн көбөйтөт. Ал эми инвестор келсе, жаңы гестерди курууга болгон кызыгуу күчөйт. Бизде 142 миллиард киловатт потенциалыбыз бар да. Жаңы гестер курулса, ошончо электр энергияны биз сата алабыз. Бул биринчиден, экинчиден жаңы гестерди куруш үчүн инвесторлор керек. А инвесторлорду именно ушу инвесторлор сурашат да. Каяка сатабыз? ГЭС салынса, ошол ГЭСтин электр энергиясы каяка сатылат, канча баа менен сатылат дегенде бизге ошо каса миң проектке катышканыбыз инвесторлорго плюс да. Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон бул долбоордун экономикалык жактан пайдасы жогору экенин белгилеп, анын арты менен көптөгөн пландарды ишке ашырса болоорун кошумчалады. Төрт мамлекеттин ортосундагы ири энергетикалык долбоордун артында чоң маани жатат. Каса миң кызматташууну бекемдейт. Уникалдуу долбоор текке кетип жаткан электр энергиясынын натыйжалуу пайдаланып, экономикалык абалды жакшыртууга болот. Эгерде каса миң долбоору иштеп баштаса, Кыргызстанга жылына 60-90 миллион доллар кириши түшүп баштайт. Мунун арты менен энергетикадагы чыгымдар жабылып турмакчы. Каса миң долбоорунун ишке ашышы бул төрт гана мамлекетке эмес, дүйнө элине да кызыктар экенин мында чогулган элден эле байкаса болот. Бул долбоор аркылуу Кыргызстан менен Тажикстан электр энергиясын Пакистан жана Ооганстанга экспорттойт. Жарык жай мезгилинде экспортолмокчу, тагыраагы май айынан сентябрь айына чейинки электр энергиясы сыртка чыгарылат. Долбоор ишке киргенден кийин Кыргызстанда электр энергиясынын тартыштыгы болбойт деп энергетиктер билдирүүдө. Сыртка чыгарылуучу жарыктын баасы да бекиген. Пакистан үчүн 9.4 цент, Американын центи деп каралган болчу. Ал эми Афганистан үчүн 8.1 цент деп каралган болчу. Ал эми эсибизге салып кетсек, биздин өзүбүздүн тарифтер бул 2 центке жетпеген баа. Энергетиктердин белгилешинче, каса миң долбоору 15 жылда өзүн актайт. Кымбат баадагы электр энергиясы 2020 жылдан кийин экспортоло баштайт. Кыргызстандан жылына 500 миллион киловатт-саатка чейин электр энергиясы сатылып турат. Мэрим Бакир кызы, Алмаз Кариев, Коомдук биринчи канал, Жумагайрык, Тажикстан. Жамгырдан күндүн көз ачылбай мекендештерибизди 2 айдан бери жакшы эле жүдөттү. Анын кесепетинен бир катар аймактарда сел жүрүп, турак жайлар менен эгин талаалары жабыркады. Мындан улам мамлекет башчысы абалды жеке өз көзөмөлүнө алды. Өлкө башчысы маал-маалы менен өзгөчө кырдаалдар министрлигин чакырып, жаңы маалыматтарды алууда. Ал эми наркы жуманын аягында премьер-министр Сооронбай Жээнбеков Жалал Абад облусунун жабыр тарткан райондорунда болуп кайтты. Жергиликтүү тургундар менен сүйлөшкөндөн кийин өкмөт башчы алардын көйгөйлөрү чечилерин убада кылды. Өлкөдө аба ырайынан улам түзүлгөн өзгөчө кырдаал жана анын кесепеттерин жоюу иштеринен кесиптешим Улан Дыйканбаев кеп салат. Быйыл жаз айлары бөтөнчө жаанчыл болду. Өзгөчө апрель айынан тарта ушул күндөргө дейре дээрлик күндүн кабак ачыла элек. Аба ырайы заматта буркан шаркан түшүп, нөшөрлөгөн жаан төгүп, топтолгон суулар сел баштаган башка кырсыктарды кош алып келди. Акыркы 10-чакты күн аралыгында бир катар опурталдуу окуялар катталды. 9 май түнү жааган нөшөрлүү жамгырдан Дордой конушундагы 10-чакты үйдү суу каптап кеткен. Ойдо жок жерден жалгыз бой айымдын үйү бир түндө бассейнге айланган. Түнкү саат 2:30 баштап деген суу каптады. Үйгө оокат кылууга такыр эмем жок, жалгыз бой аялмын. Эч кандай мындай кирип чыгууга дагы мүмкүнчүлүгүм жок калды. Эшке чыга албайм, туалетке бара албайм, эч кандай мүмкүнчүлүгүм жок. Көлчүк Дордой базарынын этегиндеги кампалардан сарыгып отуруп чогулат.
Бирок сууга өтчү арыктар жок болгондуктан үйлөрдү каптаган, акча дегенде баарын унуткан мындагы ишкерлер алакандай жер калтырбай арыктан үйдө түздөп кампа куруп алып, жыйынтыгында конуштун жашоочулары азап тартты. Чиновниктер өзүлөрүн ойлошту, муну элде ойлогон жери жок. Ошонолордун суусун баары сарып келип бияка агып атат. Булар эми ошо жазаганга жараша кичине арык тазап койсо болмокту, суу ары кетет депчи. Элде ойлошкон жери жок, булар өзүлөрүн байлыгын ойлоп атат, өзүлөрүн товарын ойлойт. 9 май günü ülkenin alıskı regionlarında dağı kırsıktar kattaldı. Bul günü Batken oblusunda sekundasına 28 metrge jetken kattuu şamal jürüp 866 turakçay jabırkadı. Şamal 10.000'den aşık şiferde uçurup ketken. Çukul Kırdaldar Ministerliğinin malımatına karaganda milyondogon som çıgım keltirilgen. Adister Leylek Batken rayondorundagı jana Sülüktüü şaarında ziyan tartkan turgundardın ziyandarını taktap çıgıp jardan berilgeni turat. İliktöö işlerini ulantılıuda. Paka aktaları jazıl elek материалдык чыгым Сүлүктү предварительно берди 1 миллион 55 миң Баткен 500 миңге чыгып атат. А Лейлектики мен ойлойм көбөйүп кетет окшойт, бирок комиссия иликтеп чыга элек. Лейлек району боюнча азыр 747 турак үй изилденип, текшерилип, иликтенип чыкты. Ушул эле күнү Талас облусунда дагы катуу шамал болуп, ага удаа нөшөрлөп жамгыр төктү. Бир нече үйдүн чатырын шамал учуруп, электриктер бөөдө чыгымга учурады. Айрым жерлерде сел жүрүп, Талас шаарынын ичинде дарактар кулап, электр чубалгалары үзүлгөн болчу. Облуста жаратылыш кырсыгы бир нече айылда катталган. Экилерде баштады. Жөбөз, экилерде болду. Биз Полядо болчук барбыз. Полядан эметкенде ноя жады, торчакта жады, чоң-чоң мөндүрлөр жады. Аңгыча Biz ildiyaktan gelgeçe ucam yaktan sel jürgöt. Kaptap gelip ton artın barın japtık, tiyak bıraktın barın japtık, agadlı olgun jok. Haldele toktoy buna eşin anla su kapta otur. Bir hafta aralığında Özgöçök Kırdaldar Ministerliği kırsıktın kesepetlerinin joyuu işleri menen alektenüüdü. Çıgımdardı taktoo boyunca atayın komissiya tüzülüp iş alıp bargan. Jalal Abad oblusunda toolu ayıldardı dağı sel aldı. 9 may günü Bazar Korgon rayonundagı Ooğan Tala ayılındagı 100'den aşık üydü suu kaptap ketken. Ağını katuu gelgen suu içki arıktarga batpay turak çaydın içine çeyin girgen. Jagdai daroo iliktenip tazalo işleri jürgüzülgön. Bizde şu Orobaşı depoyat, Kak, Üçkol, Talcılga depoyat, şu 4 kolotumuz var. Şu büyük uzun da şu çoğun ayantça çoğun oşundan ağıp gelgen su verdi. 30-20 kub su aktı. Al şu köçömenen verdi gayıldardı yüge girip şu el eş nefse kılganga, teknika menen de eş nefse kılganga mümkünçülük olmadı da. Abarayınan gelip çıkan jagdai azır prezidentin gözömölündü. Alemi jakında hükmet başçı Sorunbay Jeenbeков. Aksır районуна барып селден жабыркаган турак жайлардын абалы менен таанышты. Премьер-министр элдин көйгөйү менен таанышып, кырсыктын кесепеттерин жоюу боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлигине тапшырмаларды берди. Кыматагай туугандар, эмне жардам болсо Кудай каласарга, өзгөчө кырдаалдар министрлигине мамлекеттен жардам болот. Мамлекет мойнундагыны аткарат. Пенсия пособия убагында келет туугандар. Çukul Kırdaldar kızmatkeleri jıl sayın kırsıktarının altında aluu işlerin jürgüzöt. Bıyıl bir jıldık plandın negizinde jer jerde kızuu jumuştar atkarılıp jatat. Республика боюнча 329 объектиде бекемдөө жана алдын алуу иштери жүргүзүлөт. Учурда кооптуу делген 119 участокто бекемдөө жумуштары жасалууда. 73 объектиде кырсыктын алдын алуу иштери аяктаган. Алдын алуу иштеринин жыйынтыгында 21612 кожолук корголот. 11295 гектар айыл чарба багытындагы жер селден тосулат. Андан тышкары ички жолдор, оорукана, көпүрөлөр жана электр зымдары табият кырсыктарынан корголот. Бул селди тосуп калчу тосмолордун бири. Жыл башынан тарта айылды курчай 3-чү дамба курулуп жатат. Былтыр күнтүү айыл өкмөтүнө караштуу. Чоңчар айылынын ичин жана айдоо аянттарды сел каптап, жалпы 12,5 миллион сом зыянга учурашкан. Былтыр сел акканда ушул биздин именно ушул айылдын ушул жерден өтүп, муну дача менен поляга кетчи да. Поляга чыкканда дыйкандардын бүт топ ушер кылды, 700 гектарга чейин талаалар талкалады, дыйкандар элдин баары бадыраң айдап талаачылык кылып атып эле баарын суу агызып кетти. Ошол маалда как раз биздин МЧСтер келип көрүп, ушу бизге күн тууга 3 дамба селди токтото турган 3 дамба кылып салынып, мына экөө салынып калды уже мына.
Aldın alu işlerinden dışkarı buğa çeyin kırsık gelip çıkan yerlerde bekemde jumuştarı atkarılıp jatat. Misalı Bişkek'in jogoru jağındağı Alambüdün daryası ötken jılı nuğundan çıkıp daçada jaşagandarga tüyşük alıp kelgen. Bul jılı daryanın jiyekleri taş menen tosulup jatat. Azır emi korkunuştun barı kişine kalıbına gelip atat. Biz razıbız çında. Jumuştar momentu ap gelip taş jölüp momentu korkunuştarından toktatı atışat. Bekemde. Bir su emi kanday gelip bize sık bolu, bultır sık katı olgun için. Koğuptu degen üç astıklardı, iş planımızga girgizeviz de. Oşol boyunca aldın alı işleri girgizeviz de. Bayağı sel getkenden anan gelet degen söz al dura, al kevür yerlerde gana var da. Ne gizden planımız boyunca aldın alı işlerdi, bundan da özünüzdür görüntüsler. Azı bu yerde hiç korkunuş yok. Su burulup, korkunuş baştalı atkanda biz jasa atkamız. Buna bugün üylerge girip ketken yok, yolcu yapıp ketken yok dura. Buna aldın alı iş. Dakalasa bunlar böyle. 10 жылдап 20 жылдап тура турган дамбалар. Дегеле жаандын мол жааганы ашыкча маселе жаратты. Айта кетсек, эки өлкөнү бөлүп турган чек ара тилкеси катары саналган Чуу дарыясы нугунан чыгып Кыргызстан тарапты карай жайыла агууда. Быйыл жаз айлары жаанчыл болуп Кыргызстан менен Казакстанды кесип өткөн Чүй облусундагы Чуу дарыясынын деңгээли бир топ эле көтөрүлгөн. Коңшу өлкөнүн адистери болсо, өзү тарап жээкти таш менен тосуп корумдабаса, Кыргызстанда андай жумуштар толугу менен аткарыла элек. Ага байланыштуу суунун нугу бери карай бурулуп, кургак жерлерди каптай агууда. Адистердин айтымында жетиштүү каражат каралса, дарыя жээги 5-6 жылда толугу менен бекемделип бүтмөк. Дарыянын ортосу чек ара сызыгы катары эсептелет. Акча каражатынын азыраак бөлүнүп жаткан себеби болуп атат. Негизинен 200 миллионго чейин акча бөлүнүп тура турган болсок, бир 5-6 жылдын тегерегинде бул жээкти, Чуу дарыясынын жээгин бекемдөө жумуштары бүтүп калат деген ой деле. Казак тарап өз жак жээктерин бекемдешип алган. Азыр өзүңүздөр көрүп тургандай, мурда Чуу дарыясы Токойдун арт жагынан акчы русласы, эски русласы суудун сол жака бурулганына байланыштуу биз жака территориясы жылып кеткен. Ушул күндөрү өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсыктардын кесепеттерин жоюу иштерин улантып жатат. Ал эми Жалал Абад жана Талас облустарындагы сел жүргөн жерлерге чатырлар тигилип, чукул кырдаалдар адистери жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тарабынан калыбына келтирүү иштери жасалууда. Аба ырайы толук ачылбай, май айы дагы жаанчыл болушу күтүлүүдө. Демек, кооптуу аймактарда жашагандар сак болушун адистер алдын ала эскертүүдө. Уламбек Тиканбаев, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1-чи канал. Жума кайрык. Акыркы убакта жаратылыштын оор сыноосунан кийин түзүлгөн өлкөдөгү жагдай туурасында маектешүү үчүн биз студиябызга өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Бороновду чакырганбыз. Саламатсызбы? Айтсаңыз, ушул май айы ичи дагы жаан-чачынды болот деп жатат. Ушул түзүлүп жаткан өзгөчө кырдаалдарга карата сиздердин министрлик кандай иштерди аткарып жатат? Негизинен бүгүнкү күндө синоптиктердин маалыматына караганда чындап эле Кыргызстанда май айында дагы бир топ жаандуу болуп, аба ырайы бир топ туруксуз боло турганы белгилүү болуп атат. Ошого байланыштуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги дагы өзүнүн иштерин пландап жатат да. Негизинен бир айдан ашык убакыттан бери эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өздүк курамы күчөтүлгөн режимде кызматын өтөп жатат. Андан сырткары жылда өзүнүн пландалган жумуштар боюнча алдын алуу жумуштарын жүргүзөбүз да. Ошол жумуштарды дагы жүргүзүү иштери бүгүнкү күндө өзүнүн графиги менен жүрүп жатат десек болот. Ушул эле маалда коомчулукта өзгөчө кырдаалдар министрлиги кырсыктардын кесепеттерин жоюу менен гана алектенип калды. Алар ушул кырсыктардын кесепетин алдын албай атат. Эгер алдын алган күндө мындай кырсыктарды мындай кесепетин азайтса болот эле деген сын пикирлер айтылып жатат да. Сиз буга кошуласызбы? Мен ага кошула албайм. Себеби дегенде мен мына азыр цифра менен айтып атам. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги берилген акчанын көлөмүнө жараша өзгөчө кырдаалдар министрлиги өзүнүн алдын алуу жумуштарын толук кандуу аткарып келет деп айтсам болот да. Буга мен цифраларды айттым. Мына 329 объект республика боюнча 21 миң кожолукту алып алганда эле бизге берилген акчадан бул бир топ эсе мындай пайдасын келтирип атканы көрүнүп турат. 21612 кожолукту алып карасак, ар бир үйдүн баасын 1 миллион сомдон эсептесе деле ошондо 200 миллиарддан ашык акчаны мындай баалуулуктарды биз коргоп калган болуп атабыз. Андан сырткары 90 километр жол, 11 миң гектар айыл чарба жери, ал жана бизге коюлган күнөөлөрдү айтылып жүрбөйбү? Жана айыл чарба жерлерин каптап кетти, суу мындай болду деген сөздөр айтылды. Биз берилген акчаны иштетүү боюнча эффективдүү биз бир топ жумуштарды жакшы эле жүргүздүк десек болот да. Жыл сайын жүргүзүлөт. Рахмат ушул убактыңызды бөлүп биздин студияга келип маек куруп бергениңизге.
Eskerte kestek, biz menen болгон маекте өзгө чыгырдаалдар министрлиги Кубатбек Боронов болду. Ал эми биз болсо программабызды улантабыз. Экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекция Кумтөр Operating Company жабык акционердик коомунун ишмердүүлүгүндө экологиялык техникалык ченемдердин одоно бузулушун аныктады. Маалыматка ылайык, аталган компания ген газуу иштеринен чыккан жараксыз топурак ташты мөңгүнүн үстүнө төгүп, мурда эсепке алынбаган таштандыларды калдык сактоочу жайга салып келген. Мындан тышкары суу ресурстарын акысыз колдонуп, жер катмарына зыян келтирген. Мунун кесепетинен жалпы жонунан мамлекетке 7 миллиард сомдук зыян келтирилген. Мындан улам аталган инспекция компаниянын үстүнөн Бишкек шаардык райондор аралык сотуна 4 доо арыз менен кайрылды. Ал эми соттун отуруму 20 майга белгиленди. Апта башы улуу жеңиш күнү менен башталды. Бул жылы биз улуу ата мекендик согуштун жеңгендин 71 жылдыгын белгиледик. 9 май күнү жеңишке арналган иш-чаралар республиканын бардык аймактарында өттү. Ал эми Бишкекте салт болуп калгандай эскерүү иш-чарасы жеңиш аянтында өттү. Ага улуу ата мекендик согуштун жана оруктун ардагерлери Президент Алмазбек Атамбаев, Жогорку кеңештин төрагасы Чыныбай Турсунбеков, экс-президент Роза Отунбаева жана өкмөт башчы Сооронбай Жээнбеков баштаган расмийлер катышты. Алар согуштан курман болгондордун элесин эскерип, урматтоо менен өчпөс отко гүл чамбарларды коюшту. Мамлекет башчысы өз сөзүндө улуу ата мекендик согушка катышкандар менен орукта эмгектенгендер мекенди сүйүүнүн үлгүсү экенин белгиледи. Аны менен катар президент ардагерлердин эмгегин баалап, келечек муундарга алып келген жеңиш үчүн ыраазычылык билдирди. Улуу ата мекендик согушка барып, кашык канын аябай салгылашкан аталардын эрдиги унутулбайт. Ал ушундай максатты көздөгөн өчпөс полктун жүрүшү быйыл Кыргызстанда 4-жү жолу өттү. Акцияга катышкан ар бир жаран согуштан кайтпай калган аталардын элесине таазим кылып, өзүнүн ата бабасынын эрдигин даңктоого мүмкүнчүлүк түзүлдү. Нөшөрлөп жааган жамгырга карабай, бул жылы акциянын катары миңдеген адамдар менен толукталды. Алар Бишкек шаарынын түштүк дарбазасынан баштап, жеңиш аянтына чейин жүрүш жасады. Алардын катарында президент Алмазбек Атамбаевдин дагы үй бүлөсү катышты. Белгилей кетсек, өчпөс полк акциясы биринчи жолу мындан 5 жыл мурда Россиянын Томск шаарында белгиленген. 2000'ден ашуун ардагерлердин балдары менен неберелери борбордук көчөдөн өтүп, ата бабаларынын эрдигин даңазалашкан. Кийинки жылы акцияга башка жаңы шаарлар, айылдар жана өлкөлөр да катыша баштады. Анын ичинде биринчилерден болуп 2013 жылы Кыргызстандагы жүрүшкө кошулду. 9 майда өткөн өчпөс полктун жүрүшү Кыргызстандын улуу ата мекендик согушка кошкон салымын көрсөттү. Белгилей кетсек, кан күйгөн согушка 360 миңден ашуун эр азаматтарыбыз аттанып, анын 95 миңи кайткан эмес. Анын ичинен 73 мекендешибиз Советтер Союзунун баатыры наамына татыса, 160 миңден ашыгына ар кандай даражадагы орден медалдар ыйгарылган. Энелер күнүнө карата биз кезектеги кызыктуу каармандын окуяларын көрсөтүүнү туура көрдүк. 20 жыл бою такси кызматында иштеген Россия апа азыр 80 жашта. Жаш курагы бир топко келип калганына карабастан унааны башкаруу жагынан азыр дагы алдына киши чыгарбайт. Айдоочулук кесиптин чебери болгон Россия апа кесиптешим Гүлнара Касымбекованы унаасына салып алып, баштан өткөргөн кызыктуу окуялары менен бөлүштү. Мындан 40-50 жыл мурда уна айдаган аялдар жокко эсе болчу. Чандагана айымдар машина айдап чыгып калса көпчүлүк таңыркап карачу. Кезинде элди таң калдырып уна айдаган аялдардын бири Россия апа. Ал союз кезинде эле таксист болуп иштей баштаган. Арадан 25-30 жыл өткөндөн кийин кезинде Зуулдат айдаган Волгасын кайра айдап көрүүдө. Ой. Мына Зуулдат айдап атпайбы көнө. Унаасын жаш кездегидей эле айдап кеткен Россия апа учурунда мырзаларга да үлгү болчу. 20 жыл таксист болуп бир да жолу кырсыкка кабылган эмес. Мындан улам жаңы келген унааларды сөзсүз апага беришкен. Анан да эркектер менен тең тайлаша иштеген апа тууралуу кезинде гезит, журналдар дүңгүрөтө жазып турган. Профессия любит надо. Кесипти сүйө билиш керек. Ошондо ишиңдин үзүрү болот. Мен унааны кичине кезимден эле айдагым келчү. Атам чабан болчу. Мени эркектей кылып тарбиялаган. Ат мингенди кыйын билчүмүн. Мени мына ошол эркектей кылып тарбиялагандыктанбы айдоочу болуп калгам. Техниканы билген жагынан айрым мырзаларды артка калтырган Россия Токтонова үчүн жалаң эркектер менен иштешүү оор деле болгон эмес. Ал тургай кекирең деп кыр көрсөткөн эркек кардарларды ордуна коюп койчу. Анан да унаасына түшкөн далай шектүү адамдарды милициянын колуна салып берчү экен. Анткени милициянын штаттан тышкары кызматкери да болгон. Душили ременем,
Оскорбляли. Көпчүлүк таксисттерди кур менен муунтуп акчасын алганга аракет кылчу. Айрым аялдарды зордуктап да кетишчү. Бир жолу кантка кардар жеткирип баратсам, алар мени коркутушту. Сага жашоо керекпи же акчабы дешкен. Базага келип болгон окуяны айтып бердим. Ошол окуядан кийин аял таксисттер кечки 10го чейин гана иштеп калган. Негизи алардын жумуш убагы түнкү 12ден 1ге чейин болчу экен. Мындай окуялар таксист аялдын ишинде көп болгон. Анын айтып бергени боюнча өзүнчө эле бир детектив кино тартса болчудай. Россия апа 6 баласын тарбиялап, ошол эле учурда жумушун да бүтүргөн көлгүрч экен. Албетте, ага апасы жөлөк таяк болчу. Мабестет бармактайдан баккан эне. Азыйдын баласы үчүн тапкан эне. Мына ушул ырды апасына арнап өзү чыгарган. Анда болгону 20 жашта болчу. Башында айланып басман эле. Ар күнү жумушуңдан келгенде сен кагылып кетен деген сөзүңдү. Ошол жаш кезде тиккен талы чынар терек болду. Азыр балдарынын, неберелеринин кашында. Жаш кезде тыным албай иштеп көнүп калган апа азыр бош отура албайт. Майда чийде тигем. Төшөк тигем, төшөк каптайм. Курайм. İçkel emes sırtkı ovqatqa da baş köz bolot. Jamgur jaap jidetip iydi balam. Emne alabız em Kudaydın nemesi de. Buyrusa bul dile jakşı buyruğan alabız. Jakşılıktın jışanı jaşoonun türkügü bolgon apalarga azdek mamile jasap, taazim bolgan eneler günü öz uçurunda girdi deydi. Ene degen özü ötü biyik nerse, ata aylanayın atadan ata bolsa baldardın başı, ata üydün iyesi, ayal üydün kutu da. Ayal bol bolsa, apa bol bolsa балдар кандай болот? Ким карайт үйдү? Эне деген өтө жакшы бул өкмөттүн эне күнү чыгарып койгон өтө бизге жагып атат энелерге. Жаш эне, картаң энелерге. Баарына эне да бар. Дүйнөнүн баары эне де да бар. Апалар дүйнөнү сактап кала турган күчкө ээ болгондуктан, эне баласына мекенди сүйүү тууралуу кептерди көбүрөөк айтып, тарбия бериши керек дейт Россия апа. Гүлнара Касымбекова, Ширин Асанакунова, Нуркамил Асанов, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1-чи канал, Жума Кайрык. Ал эми программанын акырында өткөн жуманын урунттуу окуяларына көз чаптыралы. Дүйшөмбү 9 май. Кыргызстан бул күнү улуу жеңиштин 71 жылдыгын белгилеп, ага карата митинг реквием Бишкектеги жеңиш аянтында өттү. Жеңиш майрамы республиканын бардык облустарында чоң салтанат менен белгиленди. Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 71 жылдыгына карата Алмазбек Атамбаевдин дарегине бир катар мамлекеттердин башчыларына куттуктоо телеграммалары келди. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин, Азербайжандын президенти Ильхам Алиевден, Өзбекстандын президенти Ислам Каримовтон келген куттуктоо телеграммаларында Кыргызстандагы ардагерлерге жеңишти камсыз кылуудагы кайратмандыктарына ыраазычылык айтылып, аларга бакыт, ден соолуктагы узак өмүр каалай тургандыктары айтылган. Шейшемби 10 май. Президент Алмазбек Атамбаев улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын төрагасы Айбек Калиевди кабыл алды. Жолугушууда мамлекет башчысы өлкөнүн энергетикалык системасынын иши жана алдыдагы жылытуу мезгилине кандай даярдык жүрүп жатканын укту. Ош шаарында жаш ишкерлер ассоциациясы тарабынан уюшулган Бизнес жарманке 2016 аталышындагы 2-чи ярмарка болуп өттү. Анда негизинен атамекендик ишкерлер менен бирге тажикстандык бизнесмендердин өндүргөн товарлары коюлду. Кыргызстанда банк кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленди. Буга байланыштуу өлкө башчы куттуктоо жолдоду. Шаршемби 11 май. Тажикстанга 2 күндүк иш сапар менен барган өкмөт башчысы Оронбай Жээнбековду Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон кабыл алды. Жолугушууда эки өлкө ортосундагы бир катар кызматташуу маселелери талкууланды. Премьер-министр ошондой эле Тажикстандын өкмөт башчысы Кохир Расулзода менен жолугушту. Тараптар Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы эки тараптуу кызматташтык тууралуу сүйлөшүштү. Райымберди Дүйшөнбиев мурда ээлеген кызматынан бошотулуп, куралдуу күчтөрдүн башкы штабынын башчысы болуп дайындалды. Тиешелүү жарлыкка президент кол койду. Бейшемби 12 май. Энергетика тармагындагы эң ири касса миң долбоору ишке кирди. Курулуш иши расмий түрдө Тажикстанда башталды. Алмазбек Атамбаев Ирандын жолдорду жана шаарларды өнүктүрүү министри Аббас Ахундини кабыл алды. Жолугушууда эки тараптуу транспорт инфраструктурасы, энергетика жана авиакаттамдар чөйрөсүндөгү кызматташтык маселелери талкууланды.
Cuma 13 May, ülke başçı El Aralık Jarandı Korgonu Uyumunun başkı atçısı Aleksandr Kuvşinov, El Aralık Jarandı Korgonu Uyumunun başkı Asambleyasının prezidenti Fagnidi Fiakri Adam Kili, jana El Aralık Jarandı Korgonu Uyumunun atkaru komitetinin törögасы Дашрауи Моэз менен жолугушту. Анда бир катар маанилүү маселелер талкууланды. Жогорку кеңештин төрагасы Чынбай Турсунбеков Швейцариянын Кыргызстандагы элчиси Рене Холенштайнды жана Бириккен Улуттар Уюмунун Кыргызстандагы туруктуу координатору Александр Аванесовду кабыл алды. Тараптар БУУнун 2030 жылга чейинки туруктуу өнүктүрүү максаттарын ишке ашыруу жана парламенттик демократияны колдоо боюнча форум өткөрүүгө байланышкан маселелерди талкуулады. Чынбай Турсунбеков ошондой эле Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ци Даюй менен жолукту. Анда эки тараптуу кызматташууну күчөтүү менен бирге парламенттер аралык байланышты бекемдөө сыяктуу бир катар орчундуу маселелер талкууланды. Ишемби 14 май Евро биримдиктен Кыргызстанда жасап жаткан иштери көзгө көрүнбөгөнү менен өтө маанилүү. Бул тууралуу Евро биримдиктин Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн башчысы Чезарде де Монтес журналисттер менен болгон брифингде билдирди. Жекшемби 15 май Кыргызстанда бүгүн энелер күнү. Кечээ бул күндүн урматына президент Алмазбек Атамбаев 1902 энеге баатыр эне жана 437 энеге эне даңкы медалын ыйгарган. Мындан тышкары өлкөнүн атын чет жакта тааныткан мекендештерибиздин апаларына да сыйлыктар тапшырылган. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен урматтуу апалар. Ар дайым үйүңүздөр наристенин күлкүсүнө бөлөнүп, өзүңүздөр бакубат бай турмушта өмүр сүрүңүздөр. Эмки аптанын аягында амандашканча саламатта туруңуздар.